98. Азыр уулум. Жакшы турасыздарбы? Жакшы туруп атабыз, Кудайга шүгүр. Балдардын колундасызбы, кыздардын колундасызбы? Кичи уулум колунда. Эң кичүү. А, сиз эң кичүүсүз, э? А, жакшы. Жакшы. Жакшы турсаңыздар болду. Ден соолук берсин Кудай. Сиздердин эмгегиңиздер менен Турмушта боло берет экен ар кандай. Биздин жаркын жашоо мына. Силер ошо башыңарды сайып, өмүрүңөрдүн аябай ушул жеңиш алып келип бердиңер да мына. 100 миңден ашык адамдарыбыз жок болуп кетиптир ошол согушта. Аталарыбыз. Мына сиздер аман эсен келип, мына бүгүнкү күндү көрүп отурасыздар. Кудайым ушул күндү кут кылсын. Согуш бүткөндө келбей, дагы 4 жыл служба кылып, Западный Украинада 3 жыл, 48-жылга чейин, анан бир жыл Германияда жана урановый программасын немистердикин алып чыгып, союз алып чыгыптыр да, ошол жерде бир жыл иштептир. Ошол рудасын рудабай, обогащенный контейнерлер менен чыгарышып, Германиядан 49-жылы келип, анан апамды бир жыл иштеп, 50-жылы үйлөнүшкөн экен. Анан 11 балалуу болуп, анан үчөө кичинекей кезинде чарчап калып, азыр сегизөөбүз баарыбыз. Жакшы. Апа, канчага келип калдыңыз сиз анда? 88де. 88, жакшы. Биз туугандар үч уул, беш кызбыз. Атамдын аты. Кыздарың артынан да эмеге барып келип турат экенсиңер да, экскурсияга. Кезек кезек. Бирок калбайт да, барсак кайра кечинде качып Үйгө келет. кетти. Үйгө келет. Кичүү баланы көздөй кача берет эне ата, ошондой болот. Менин эне атам ошол эң кичүү баласына көнүп калган. Анан айылдан аны алып кетип, андан улуурагына алып бардым да 2014-жылы. Анан болбой, айылда турбай, ушу Бишкекке келе беришчү да. Келинчегим врач, кандидат наук, ошон үчүн ата апамды жакшылап карап атат. Убагында дарысын берип. Жакшы. Медик болсо жакшы экен, жакшы. Зарплатаңар көтөрүлдүбү? Силердики бир 50% көтөрүлдү. Мурда бирөө 50% көтөрдү. Практический докторлорго көтөрүлдү. Бактыбыз таалайлы болгула, өмүрлүү болгула, ден соолуктуу болгула. Биз сиздин жашыбызды Кудайым силерге берсин. Мен 100тү бери жака таштап коюп, 5 жыл мечит айтып калдым, 5 жылдан бери. 105ке барам. 110го барыңыз. 110го барыңыз. Мына кичи уулумдун уулу 14кө кетти. Ошону мага айтат да: «Эй, ата, мен келинчек алгандан кийин анан кийин кет, ага чейин кетпегин», — деп уруксат бербей атат. Макул деп койдум. Айтканыбыз келсин. Апа, кошосузбу? Айланайын, асманыңар ачык болсун, ар бир көргөн күнүңөр жарык болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Кыргыздын жакшы балдары болгула. Элибиз оңолсун, журтубуз оңолсун, Кыргызстаныбыз алдыңкы өлкөлөргө Гүлдөгөн өлкө болсун. Жакшы өлкөдөн болсун. Айланайын, силердин бактыңар өссүн, ошол өлкөнү оңдогула, жакшылагыла. Өзүңөрдүн элиңер, өзүңөрдүн жериңер, өзүңөрдүн өлкөңөр, өзүңөрдүн ата энеңер баары аман болгула. Ошол ата эненин батасы тийсин силерге. Ден соолукта болгула. Айтканыңыз келсин. Өмүрүңөр узун болсун. Кыргыздын алдыңкы балдарынан болгула, айланайын. Омин.